Кыргыз Өзбек университетинин профсоюздук окутуучулар жамааты 7-октябрь күнү кесиптик майрамын белгилөө үчүн салтанаттуу жыйынга чогулушту. Майрамдык кеченин башында университеттин даткайым бийчилер тобу кыргыз бийи менен сахнаны көркө бөлөдү. Окутуучуларга майрамдык маанай тартуулады. Ага улай эле достук чыгармачыл борборунун таланттуу жаштары мугалимдик кесиптин ак карасын айкын көрсөткөн ырсаптарын көркөм окушту. Жамандан тосуп турган мекенге ар жыл сайын мекенчил уул кыздарды кошуп турган мен мугалиммин. Майрамдын жүрүшүн университеттин окутуучуларын кесиптик майрамы менен куттуктап келген кесипкөй ырчылар ыр белек сунуу менен улантышты. Аларды университеттин өнөрлүү жаштарынан куралган маданий эстетикалык борбордун жаштары коштоп, мугалимдерге арналган ырларды аткарышты. Салтанатты Кыргыз Өзбек университетинин окуу иштери боюнча проректору доцент Топчубай Исаков куттуктоо сөзү менен улантты. Университеттин билим берүү ишмердигине кошкон салымы менен өзгөчөлөнгөн мугалимдерге сыйлык тапшыруу менен майрамдык жыйын жыйынтыкталды. Бул күтүлбөгөн сыйлык болду. Ош шаардык кеңешинин ардал грамотасы менен сыйландым. Сыйлык күтүүсүздөн болду. Мугалимдик кесип биринчиден өзүнүн студенттер менен болгон байланышы, өз бая айтып өткөндөй объективдүү субъективдүү жактары көп. Мисалга айтып өтө турган болсок, биз студенттер менен өзүбүздүн маданий эстетикалык жактардан билим берип гана калбастан, студенттер менен тарбиялык жактан дагы иштейбиз. Студенттер биздин экинчи үй бүлө, экинчи балдарыбыздай эле биз өзү элестетебиз да. Мамет Ибраим Жаныбеков, Дарбан Алайчиев, Нурзат Асилбекова. Гранит телестудиясы.